Кандайсыз, жакшысызбы? Салам, кандайсыз? Ассалам алейкум, кандайсыңар, иштер жакшыбы? Жүрөсүңөрбү? Төрт тармактан силер менен көрүшкөнгө абдан кубанычтамын. Баатырдын атын алыстан ук дейт, жанына келсең, бир киши дейт. Силер жөнүндө ушул чечим кабылдоолордо аябай көп уктум, ар бириңер кылган ишиңер жөнүндө, долбоорлоруңар жөнүндө. Ошентип даңкыңар атыңардан алда жүрө берсин, өзүңөр барбаган жерге кадыр баркыңар барып жүрө берсин. Бул өтө маанилүү нерсе. Фракциянын чечими биринчи ушул кыздын кыр чачылуу дейт. Кыргыз Республикасы социалдык жана экономикалык жактан өнүгүүшүнө кошкон салымы жана коомдук иштерге активдүү катышып келе жаткандыгы үчүн Абдрахманова Аида Мусуркановна, юрист жана укук коргоочу, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин Ыйман Нур парламент фракциясынын ардак грамотасы менен сыйлансын. Чоң рахмат. Кыргыз Республикасынын билим берүү жаатында үзүл эмгеги, өсүп келе жаткан жаш муундарды тарбиялоого кошкон улуттук салым, ошондой эле жигердүү коомдук ишмердүүлүгү үчүн Ниязалиев Медербек Карагулович, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин Ыйман Нур парламент фракциясынын ардак грамотасы менен сыйлансын. Сабак да бересизби? Жок, азыр. Жөн гана кеңешчи. Ооба. Республикасынын билим берүү жаатында үзүл эмгеги, өсүп келе жаткан жаш муундарды тарбиялоого кошкон улуттук салым, ошондой эле жигердүү коомдук ишмердүүлүгү үчүн Юлдашев Азизбек Махмадалиевич, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин Ыйман Нуру парламент фракциясынын ардак грамотасы менен сыйлансын. Даражаңыз бийик болсун. Кыргыз Республикасынын массалык маалымат каражаттарындагы көп жылдык үзүл эмгеги, ошондой эле жигердүү коомдук ишмердиги үчүн Саидбурканов Жамалидин Сабиржанович, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин Ыйман Нуру парламент фракциясынын ардак грамотасы менен сыйлансын. Чоң рахмат бизге мындай маалымат колдоо көрсөтүп атасыздар. Гендиректорго чоң рахмат айтып коюңуз. Мынакей, жакшы. Бул иш чарабыз бар эле, андай мындай. Сизге рахмат. Чоң рахмат. Ишиңизге. Кудай колдосун.